Ассалому алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда моундай болгон үч баш койлор сатууга чыгып жатат. Назар салып көрүп туруңуздар, ээси толук маалыматты берет. Экранда номер бар. Эгерде кимде ким ушундайлардан издеген болсо, чалып сүйлөшүп алсаңыздар болот. Чүйдүн Беловодский деген айылынан чыгып жатат, туугандар. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу арашан сүйүүчүлөр, мынакей, достор, назарыңыздарда ушундай болгон үч баш ургач койлор сатууга чыгып атат, достор. Бир четтен маалымат берсек, достор, мынакей, бул коюбуздун линиясы ак суу экен, достор. Мынакей, кулак 20, достор, жашы эки тиш. Мынакей, костяктар, разрез жактары өтө мыкты экен, достор. Главный, бул койлор семиз, неме, кочкорго даяр экен, достор, кулуткачы. Мынакей, горбонос өтө мыкты экен, достор. Ал экинчи коюбуз, достор, бул деле эки тиш экен, достор. Бул деле линиясы ак сөө экен, достор. Мынакей, линия, костяктар өтө мыкты экен, достор. Цветтер бренд цвет, достор. Мынакей, кулак 21 дейт бунукучу. Горбонос, разрез жактары, разрез түп түз экен, достор. А бул болсо белый гермес дейт, достор. Линиясы, жашы төрт тиш экен. Мынакей, цвет өтө мыкты, разрез жактары, мунун эле разрездери аябай сонун. Андыктан байланышсаңыздар болот экен, достор. Бунун кулагы 20 плюс экен, достор. Байланышсаңыздар болот экен. Ушул үч кой сатылат экен, достор. Доставка жети областка и Өзбекстан, Казакстан, Кыргызстан ичи жеткирип беребиз дейт, достор. Байланышып чалыңыздар. Баасы 6000 доллар, достор. 6000 доллар дейт ээси. Соодалашуу жолдору бар экен, мынакей.